Эң арзан сенсорный ноутбук HP Envy 13. Характеристикасы боюнча айтып кетели: i5 сегизинчи поколение, төрт ядер, сегиз поток, ар бир ядросу Turbo Boost'та 3,9 частотага чейин чыгат. Оперативный память 8 гигабайт DDR4, SSD M2 NVMe 256 гигабайт. Экраны 13:3, Full HD IPS жана сенсорный. Клавиатурасында подсветка бар, корпусу полностью алюминий жана отпечатка пальц бар жана колонкасы Bang Olufsen. Бул ноутбуктун биринчиден кимдер иштетсе болот? Бизнесмендер, трейдерлер, Amazon, Wildberries ошого иштеткендер жана мугалимдер, программист или дизайнерлер иштетсе болот. Биринчиден, бул ноутбуктун өзгөчөлүгү өтө жеңил, 1 килограмм 300 чыгат жана автономностько келсек, күнүмдүк колдонууда 10 саатка чейин жетет. Баасыны комментарийга калтырабыз.